2020 жылдын 2 июнунда коронавирус инфекциясынан 59 жаш курагында Каракулжа райондук үй-бүлөлүк медицина борборунун фитизиатр дарыгери Исмаилов Альберт Жумабекович каза болду. Альберт Жумабекович Ош облусунун Каракулжа районуна караштуу Ылайтала айылында туулган. 3 уул жана 1 кыздын атасы, 7 небереси бар. 2013 жылдан ушул мезгилге чейин Каракулжа райондук үй-бүлөлүк медицина борборунун дарылоо кеңеш берүү бөлүмүндө фитизиатр дарыгер болуп эмгектенип келген. 36 жылдык эмгек жолунда саламаттык сактоонун отличниги наамын алган. Ош облусунун ыйгарым укуктуу өкүлүнүн жана Каракулжа райондук мамлекеттик администрациясынын сыйлыктарына ээ болгон. 7-чи каналдын эмгек жамааты маркумдун жакындарына терең кайгыруу менен көңүл айтат. Бишкектин 2 районунун акимчилигинде иштегендерден коронавирус табылып, жалпысынан 4 кызматкер азыркы кезде ооруканада дарыланып жатат. Бул тууралуу 3 июнда саламаттык сактоо министринин орун басары Нурболот Үсөнбаев билдирди. Анын айтымында вирус чуккан кызматкерлер менен контакт болгондор аныкталып, үй карантинге алынды. Октябрь райондук администрациясында эпидемияга каршы иштер жүрүп жатат. Акимчиликтин бардык кызматкерлери жалпысынан 100 адам лабораториядан текшерилди. 4 адамдан илдет аныкталды. Мындан тышкары Свердлов райондук акимчилигинде иштеген 1 кызматкер катталды, деди ал. Кыргызстанда соңку 1 сутка ичинде коронавирус чуккан 26 адам жаңы катталды. 46 бейтап айыгып ооруканадан чыгарылса, 3 адам каза болду. Кыргызстанда 5 июндан тарта ички авиарейстер менен аймактар аралык коомдук транспорт иштей баштайт. Бул тууралуу республикалык штабтын жыйынында айтылганын өкмөт кабарлады. Биринчи вице-премьер Кубатбек Боронов тиешелүү мамлекеттик органдар жана жергиликтүү бийлик органдары алгоритмди так аткарууга санитардык чаралардын сакталышын көзөмөлдөгө даяр болушу керектигин белгилеген. Учакта сөзсүз беткап тагынышсын жана дене таап өлчөнсүн. Автобус жана маршруттук такси менен ташууну уюштуруу коопсуз болушу шарт. Алар бардык санитардык нормаларды сактоо менен бара жатканына ишенимдүү болушубуз керек, деп Боронов транспорт жана жолдор министрлигине тиешелүү тапшырмаларды берген. Муну менен катар биринчи вице-премьер Бишкекте инфекциянын жугуу коркунучу жогору болуп турганын айтып, олуттуу жагдайлар болбосо борборго келбей турууну сунуштаган. Кыргыз-Кытай чек арасындагы торугар өткөрмө бекети 8 июндан тартып иштей баштайт. Бул маселе эки өлкө ортосунда макулдашылганын 3 июнда тышкы иштер министрлиги кабарлады. Мекеменин маалыматына караганда, алгачкы убакта эки өлкөнүн гана жүгү өткөрүлүп турат. Кийин бекеттин иши боюнча кошумча маселелерди эки тараптын тийиштүү органдары талкуулап алышат. Кыргызстан менен Кытай ортосунда автомобилдик эки өткөрмө бекети бар. Ош облусундагы Эркеш там жана Нарын облусундагы Торугарт. Экөө тең коронавирус пандемиясына байланыштуу январь айында жабылган. Эркеш там Кыргызстандын өтүнүчү менен 15 апрелден тартып ишин кайра уланткан. Бажы кызматкерлери 1 миллион сомдон ашуун суммадагы аткезчилик товарларды кармады. Бул тууралуу мамлекеттик бажы кызматынан кабарлады. Маалыматка ылайык, Түштүк Батыш бажысынын кызматкерлери Нокат районуна караштуу Кыргыз жаранынын башкаруусундагы Вольф үлгүсүндөгү унааны токтотуп текшеришкен. Унааны текшерген учурда чектеш мамлекеттен мыйзамсыз ташылып келе жаткан жалпы салмагы 11400 кг куратылган жемиштер табылган. Кармалган товардын орточо базар баасы 582 000 сомду түзөт. Мындан сырткары ыкчам бажынын кызматкерлери чек ара кызматынын жана экономикалык кылмышка каршы күрөшүү кызматынын кызматкерлери менен биргеликте Баткен облусундагы жаштык байкоочу постунан жакын жерде Тажикстан аймагына мыйзамсыз товар чыгарууга аракет жасоо маалында Кыргыз жаранынын башкаруусундагы Mercedes-Benz үлгүсүндөгү унааны токтотуп текшерүүгө алган. Текшерүү учурунда унаадан дар-дармек каражаттары жана алкоголдук продукциялар табылган. Айдоочу чыгарылып бара жаткан товарлар мыйзамдуу экенин тастыктаган бир дагы документ көрсөтө алган эмес. Кармалган товардын орточо базар баасы 500 000 сомдон ашуун. Бул фактылар кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталып, материалдар тергөөгө караштырылуу боюнча өткөрүлүп берилди. Калыбек Алышпаев мамлекеттик кадр кызматынын директор орун басарлыгынан бошотулду. Бул тууралуу президенттин маалымат кызматы кабарлады. Маалыматта ал иштен башка жумушка өткөндүгүнө байланыштуу жана мамлекеттик жарандык кызмат жана муниципалдык кызмат жөнүндө мыйзамдын 2-чи бөлүгүнүн 47-чи беренеси боюнча кеткен. Анын ордуна президент Сооронбай Жээнбеков кол койгон буйрукка ылайык Абдылазим Курманов келип, мамлекеттик кадр кызматынын директорунун орун басары болуп дайындалды. Буга чейин ал президенттин жардамчысы болчу. Азыркы учурда COVID-19 пандемиясы качан токторун эч ким так айта албайт. Биздин саламаттык сактоо министрлиги эмес, дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму да бул боюнча маалымат бере албай жатат. Андыктан күзүндө өтүүчү шайлоодо ушул пандемиядан көз каранды.
Мындай пикирин Жогорку кеңештин төрагасы Дастан Жумабеков Спутник Кыргызстан радиосуна маек куруп жатып билдирди. Белле кетсек, парламенттин 7-чи чакырылышына шайлоо 2020 жылдын 4-чү октябрына берилген. Төрага өзгөчө абал жана өзгөчө кырдаал режимдери өз убагында киргизилип, өлкөдө система жакшы иштеп жаткандыгын айтып, элди учурдагы санитардык карантиндик эрежелерди да так сактоого чакырды. Жогорку кеңештин 3-чү июндагы жыйынында депутат Закир Шарапов чегара маселеси боюнча биринчи вице-премьер-министр Кулатбек Бороновдун маалыматын угууну сунуш кылды. Баткенде эл менен жолугушкан учурда Кулатбек Айылчиевич чегарага байланыштуу маселелер паритеттик комиссиянын тыянагынан кийин гана чечилет деди. Бирок Өзбекстан тараптын жетекчилери башкача маалыматтарды берип жатат. Ошондуктан бул боюнча Кулатбек Бороновдун маалыматын угуп койсок, деди Шарапов. Жыйында депутат Максат Сабировдон чегарадагы абал туруксуз болуп, пандемияга байланыштуу карантиндик абал сакталган жагдайда премьер-министрдин өргүгө чыгышын сынга алды. Анын аракетин кароону тармактык комитетке тапшырууну спикерге сунуш кылды. Кыргыз өкмөтүнүн басма сөз кызматы Верный Капитал Sky Mobile компанияларынын жетекчилери менен өкмөттөгү жолугушуудан стенограммалык маалымат таратты. Муну ал социалдык тармактарда тарап жаткан маалыматка тактоо киргизүү максаты менен байланыштырган. Маалыматка караганда 15-чи майда Верный Капитал компаниялар тобунун башкы директору Эрлан Оспанов жана Sky Mobile ишканасынын башкы директору Евгений Куражан менен вице-премьер-министр Эркин Астрандиев жолугушкан. Анда Sky Mobile компаниясынын ишмердүүлүгүнө байланыштуу маселелер талкууланган. Бүгүн 3-чү июнда Ош шаарынын мэри Талайбек Сарыбашев Ош тазалык муниципалдык ишканасына 12 атайын техниканын ачкычын тапшырды. Жаңы 11 атайын техника Европа өнүктүрүү жана реконструкциялоо банкынын долбоорунун алкагында алынды. Ош шаардык мэриясынын басма сөз кызматынан кабарлашкандай, мэр шаардын тазалыгы үчүн Ош тазалык ишканасынын техникалары толук жаңылана турганын айтты. Аталган долбоордун алкагында жаңы санитардык полигонду куруу, шаардын аймагында контейнерлер жайгашкан жерлерди жана ишкананын гаражын оңдоо пландаштырылган. Конституциялык мыйзамдар мамлекеттик түзүлүш боюнча комитетинин жыйындын негизги маселеси шайлоо күрөөсү болду. КСДП фракциясынын депутаты Дастан Бекешев шайлоо күрөөсүн 5 миллион сомдон 1 миллион сомго түшүрүүнү сунуш кылып, партиялардын чыгымдарын азайтуу керек деген пикирин айтты. Биз өткөн парламенттик шайлоодо 1 миллион сом менен эле барганбыз, мына азыр 5 миллион анан эле сунуш салган. Ошондуктан биз 1 миллион сомго түшсөк, менимче бюджетке бул эч мындай чыгашаларды мындай расход болбойт да. Бирок депутат Нурбек Сыдыгалиев күрөөнү 10 миллион сомго чейин жогорулатып, коюлган күрөөнү мамлекетке калтыруу керек деп эсептейт. Канат Көзбекович, көтөрүү боюнча 10 миллионго 5 миллиондучу, анан экинчи ошол коюлган залогту мамлекетке калтыруу боюнча да. Эгерде биз мындан ары парламенттик мамлекет, ошо парламентаризмди өнүктүрө турган болсок, Казагран чейин баарын алып тастай турган болсок, процент ставканы төмөндөтүп сала турган болсо, анда баягыдай 30-40 партия чыгат дагы, анан кийин эми эмнелерин эми жакшы билесиздер. Өмүркуловдун баамында шайлоо күрөөсүн 5 миллион сом бойдон калтыруу чөнтөгү жука партиялардын парламентке келүүсүнө бөгөт коёт. Аны колдогон депутаттардын айрымдары 1 миллион сом бир унанын акчасы эмес деп эсептейт. Чындыгында 1 миллион күрөө бул мындай эсептегенде бир машинанын да акчасы эмес экен. Болгону азыркы курс менен алсак бир 13,5 миллион доллар. Жыйынтыгында шайлоо күрөөсүн 1 миллион сомго төмөндөтүү жана 10 миллион сомго жогорулатуу сунушу колдоо тапкан жок. Ал эми депутат Тазабек Икрамов демилгелеген жогорку бийлик органдарына коррупционерлердин келишине бөгөт коюу максатында чет өлкөлүк банктарда жашыруун эсептери болгондор, коррупция менен соттолгондордун жакын туугандары депутат болууга өз талапкерлигин көрсөтө алышпайт деген демилгеси талкуу жаратты. Ошондой эле мыйзам долбоору менен Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутатына талапкерлер салык декларациясын көрсөтүлбөгөн чет өлкөдөгү жашыруун банктык эсептери болгонго тыюу салуу сунушталып жатат. Бирок айрым депутаттар Икрамовдун бул сунушу адам укугун ашкере чектейт деп эсептейт. Мисал үчүн эле мен айтайын, атам, энем, мен, бир туугандарым, карындаштарым, балдарым болуп эсептелет да, туурабы? Туура. Ошондо эми Кудай сактасын, атамдын күнөөсүнө мен жооп беришим керек болот да, туурабы? Сөзсүз түрдө. Менин күнөөмө балам да жооп берип калат да, туурабы? Сөзсүз түрдө.
Мен ойлоймун, баарын тең мындай бири-бирисине балабыз атасына мындай укук өтө катуу чектелип калат деп ойлойм да. Коррупцияны далилдөө үчүн соттор көз карандысыз болуусу абзел. Аталган мыйзам долбоордо укуктук маселелер жетишсиз дегендер да болду. Ал ошо чечим жок, туура эмес соттолду деп чыкса, ал кишиге биз мүмкүнчүлүк бере албай атабыз да катышканга. Мейли соттолду, азыр БШКнын төрайымы да айтып атат, ушундай норма бар, соттолгон кишилер катыша албайт депчи. Бирок туугандары жооп бере албайт да, балдары же бир туугандары. Ошо жерде эгер чоң атасы же болсо, атасы соттолгон болсо, ушул жумуштарга кабыл алынбайт. Андан сырткары жогорку кеңеш бул эң бир мындай өкмөттү көзөмөлгө алуучу, эң бир чоң кызматта, ошондуктан бул конституцияга эч кандай каршы келбейт эле, эгерде биз ушул бүгүнкү күнү бул элдин талабы. Борбордук шайлоо комиссиясынын төрайымы Нуржан Шайылдабекова азыркы мыйзамда деле бардык беринелер менен соттолгондор президент жана депутат боло албай тургандыгын айтты. Соттолгондугу мыйзамда белгиленген тартипте жоюлбаган адамдар президенттин кызматына жана Жогорку Кеңештин депутаттыгына шайланууга укуксуз деп. Икрамовдун Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаттарынын статусу жөнүндө мыйзамга өзгөртүү киргизүү тууралуу долбоору 28 майда коомдук талкууга коюлган. Бирок баары чийкилей болуп калгандыгын депутаттар бир ооздон айтып, бүгүнкү жыйында комитет Икрамовдун долбоорун колдоого алган жок. Ажигет Матраимов, Урмат Мамбеталиев, 7-канал, Бишкек.